9 июнда жүргөн катуу сел Катыраң айылындагы Досматовалардын үйүнө да кирген. Тоо арасынан түшкөн таштар үйдүн айланасын каптап, жыраксыз абалга келтирген. Шундай эле камырды ырып четке келгенмин. Эшиктин алдында турганбыз балдарым менен. Анан эле эй каштык сел келди деди. Шундай бот кийимибизди таппай калдык. Жалаң бут үйдүн артыга зорго балдарымды алып өтүп турдук. Нар жакка өтөйүк десек, нар жакта бир дарья, бир жакта бир дарья сел кетти. Шундай катканга ет немебиз болбой калды. Буга энди чынын тамарканы берген бизге мурун эскертүүн берген эмес да. Катыраң айылындагыларга 1994 жылы жер тилкелери берилип, кооптуу экени эске алынбаган. Тургундар жер берилгенден тарта мындай чоң көлөмдөгү сел жүрбөгөнүн айтышат. Эми мынтип күтүүсүздөн келген селден улам кооптуу аймакка айланып, сел астында калган 6 турак жай жараксыз абалга кептелип, үй ээлери кайда барарын билбей турушат. Аркасын ала албай деди, бирок МЧСтер муну кандай алабыз билбейм. Анан ушул биз көчөдө калдык, үйсүз калдык. Жер беребиз деп күзгө чейин үй салы, кышка чейин үй салгыла деди. Ого каражатыбыз жетишпейт. Ошо эми кандай кылабыз билбейм, бетте жашап болбой калдык. Деген менен мындагы үйлөр камсыздандыруудан да өтпөгөндүктөн жабыркагандарга мамлекет тарабынан суда да каралбайт экен. Бирок алардын коопсуз аймакка көчүп чыгуусу үчүн жер маселеси каралып, жараксыз деп табылган үй ээлерине чатырлар тегилип, убактылуу көчүрүү иштери жүрүүдө. Бирок сел арага берилип, туура эмес берилгендигин себебинен бүгүнкү күндө ушинтип элдер үйү менен селдин астында калып олтурат. Өтө кооптуу абал жаралды. МЧСтин чечими менен 6 эле үй бүлөгө көчүрүп кетүүгө уруксат берилди. Бирок 6 үй бүлө эмес, 6дан көп бир 20га жакын үй бүлөнүн дагы турак жайлары сел астында калуу коркунучунда турат. Ал эми боюнча Ак Терек айылында 4 үйгө кирген. 4 үйгө кирген, бул ошо полунун астына үйгө кирип, бирок дубалдарына зыян келгенбес. Катыраң айылы боюнча азыр бүгүнкү күндө азыр 7 үйгө суу кирген. Анан азыр 7 үйдү биз көчүрүү эмелерин эме кылып атабыз. Бул өзгөчө кылдарлар бөлүм эмесинин министрлигинин мониторинг департаменти тарабынан ушул көчүрүүгө эме деген кортунусу чыгып, азыр ушул палаткалар тизилип атат, курулуп атат. Күтүүсүз келген табигат кырсыгы Катыраң айылынан сырткары Лейлектин Карасуу, Сумбула, Өзгөрүш жана Коргон, Лейлек, Карабулак айылдарында жүрүп, жалпы 16 үйдү жарактан чыгарган. Ал эми 55 үйдүн короосуна сел кирип, кумшак ылга толтурган. Селден жабыркагандарга жер каралганы менен кыш келгенче там салууга каражаты жоктор да бар. Кантсе да мыйзам бузбай, ашар жолу менен жардам көрсөтүлөрүн жергиликтүү бийлик билдирди. Үй бүлөлөрдүн мындан аркы тагдыры боюнча мына жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен биргеликте жер маселесин чечүү үстүндө иш жүргүзүп атабыз. Кудай буйруса жакынкы күндөрдө булардын дагы жер маселесин чечип, аларга ошо мыйзам чегинде атайын жеке турак жай куруу үчүн жер маселесин чечип беребиз деген ишенишчебиз. Сел коркунучунан улам көчүрүлөрү керек болгон 18 үй Катыраң айыл өкмөтүнөн, ал эми Лейлек айыл өкмөтүнөн 7 үй бар. Учурда эл жүргөн айылдарда кырсыктын кесепеттери жоюлуп, ага 150дөй куткаруучу тартылган. Ал эми келтирилген чыгымдарды эсептөөдө атайын комиссия түзүлүп такталууда. Айзирек Айдаралиева, Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.